Ош облусунун Окат райондук соту адвокатка жана жабырлануучуга кол көтөрдү деп айыпталган эки жараны бир жылдан шарттуу түрдө кести. Бул туурасында адвокат Айсалкын Карабаева азаттыкка билдирген. Быйыл январда Ош шаардык соту Окат районунда 11 жаштагы секелекти зордуктоо аракетине байланышкан ишти караган учурунда шектүүнүн жакындары кыздын энеси менен адвокатка кол көтөрүшкөн. Окуя тартылган тасма интернетке тараган болчу. Өзгөн районунда жазы дарыясына алып кеткен 67 жаштагы эркек адамды издөө иштери улантылып жатат. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги маалымдагандай 20 май күнү кечки саат 5:00 чамасында Өзгөн Карашоро жолунун 57 чакырымында мал айдап бара жаткан адам аты менен кошо дарыяга агып кеткен. Ал Мырзаэке айыл аймагынын Адыр айылынын тургуну болчу. Кечээ издөө иштерине республикалык өзүнчө куткаруу отрядынын куткаруучулары чыгып, бирок табылган жок. Кыргыз-Казак чек арасынан 15 килограмм героин алып бара жаткан жаран кармалды. Бул туурасында Спутник Казакстан агенттиги өлкөнүн улуттук коопсуздук комитетинин чек ара кызматына таянуу менен билдирди. Маалыматтарга караганда Жамбыл облусундагы Айша Биби көзөмөлөткөрү пунктунан кызмат ити тинтүү учурунда машинадан шектүү жүктү аныктаган. Атайын аппараттын жардамы менен текшере келгенде жашыл скотч менен оролгон 13 таңгак табылган. Андан сырткары дагы 6 таңгакты машинанын ичине катылган жерден табышкан. Манас эл аралык аэропорту ички каттамдарга 3 учак сатып алат. Бул туурасында транспорт министри Жамшитбек Калилов билдиргендигин Новости KG сайты жазат. Калиловдун айтымында учурда аба кемелерин сатып алууга тендер өткөрүүгө даярдыктар жүрүүдө. Пландалгандай, жаңы учактар Ордо Каладан Исфана, Ош, Жалабат жана Ысык Көлгө каттайт. Ар бири 90 орунга ылайыкталган. Түркиянын Ирак менен чектешкен Ширнак аймагында кечээ аскердик тигучактын кыйрашынан улам 13 адам каза тапты. Бул туурасында Түркиянын аскерий өкүлдөрү билдиргендигин азаттык сайты маалымдайт. Өлкөнүн аскердик аба күчтөрүнө таандык тигучак кыйраган аймакта түрк аскерлери күрд согушчандарына каршы операция жүргүзгөн. Аскер кызматкерлеринин маалыматына караганда, тигучак Сеноба районундагы аба базадан учуп чыккандан кийин жогорку чыңалуудагы электр линиясына урунган. Каза тапкандардын аты жөнү туурасында маалымат ачык айтылган жок.